Argen gülönüp çapsan erici git, gülükten çıkat terici vip. Heydi! Gönkü kırgızansızda bisti görüge geldi telmirip. Karacı talastıklar çıktı de, sürüp catat el bilip. Eyvallah! Eldin gönün orutbayt bayke, ere zamat erci git. Aптап туымындан ысықтан, асқада соққан жел биік. Tör takındın örnögü bizde tökmeler üçün en büyük. Tökmelerдің içinen toqtoqulatam en büyük. Oy demgeden bugün ulanıp bayeke bir yerde Turgayda jatat jel жүрüp. Toqtoqul barpın alım kuldardı çıkargan ақ қалпақ қырғыз sen büyük. Emin uykaşkan uykaş ulayımız, anti vurdura versek kulayımız. Talastıqtardın 30% tökmeler taң atқан çaçıdayımız. Taqdırga qanday жазылған аны таңдоого келип сынайбыз. Шаңши берінім шаңши бер, кезегі менен құрайбыз. Tamak kurgağanın eşnerse delen emes ko biz taң atkança da çıdayбыз. Ырдай берінім ырдай бер, тарқасын елдің құмары. Eki sava aytat dep tursam bul bürön aytıp turabı. Çappa çap aytış kuralın Arslanbek atam sыңары. Oy bağыбыз жансаң эгерде байке байгеден озуп чыгалы. Барбатам азыр болгондоң аттең дудуктарга тил бүтүп, дүлөйдүн укмак кулагы. Arman tuğan çaң azapты көрсө даңа тамчыдады. Аргенди сүрөп тургула досторың агылсын остон булагы. Алемин алым кула тамырлары була аламга чапкан кыябы. Арстанбек атам залкар болсом деп алкынып чыкты будагы. Eyvallah! Токтолбой төксөк болобу токтогул барпы сыңары. Карачы калышпастан иничек ар бир сөздүн улады. Eyvallah! Ерчи бирди айтмак окшош байке бакыттын сендей чунагы. Жалдырап карап турбастан досторуң аргенге колдуң уралы. Бүгүн бир жакшыраак ырдап берсе экен таластын сыргагы менен чубагы. Карачың сыйлашып агаң инилер, бирге чыктың кыргагы. Бакемдин угурларын бүгүн баалуу журт мында жыргады. Аргачан сахнадан иним менен аганын бирген өтсүн жылдары. Көрүшүп айтыш дайыма бүгүн көңкелдин көп болсоң экен жыргалы. Эмиң иничек, оң иничек, төкмөлүгүңдү карачың атпай журт баары билишет. Акындык деген өнөргө агайын журт аргачан башын бир ылдый ийишет. Eyvallah! Дооронуң сүрүп турганда аргачан ишиң жүрүшөт. Eyvallah! Сөзүңдөй болгон акынгаң айтчың өпкөлөп кимдер тийишет. Байкасаң иним түңгөрксүз шоола жанганча, залкар адам түз жашайт теспе тартып карганча. Аман калгыла
алла туғандар ошоң филармонияға барғанча Çok rahmat. Vakıt Sersenaliyev жана Алеген Биймырза уулу болду.